Рекламная пауза деп коеюн, достор. Мына Ош шаарында бир сонун бир ден соолуктар иштелип чыгып атат, достор. Ден соолуктар сатылып атат Ошто. Кыргызстандын баардык аймактарынан келип алып кетип атышат ден соолуктарды. Азыр сиздерге ошол дал ошол ден соолуктарды дагы көрсөтөйүн. Бул баарыңыздар үчүн жакшы, өтө сонун ден соолуктар. Балдарыңыздар, кыздарыңыздар үчүн, өзүңүздөр үчүн спорт залга барбай туруп, фитнес клубка барбай туруп, үйдө эле өзүңүздөр үчүн спорт зал ачып, өзүңүздөр үчүн фитнес алсаңыз, арыктайм дегендер үчүн дагы, айымдар үчүн, мырзалар үчүн дагы сонун бир ден соолук. Ош шаары, мына желекти көрүңүздөр, каерде экенин өзүңүздөр деле сезип байкадыңыздар окшойт. Ош шаарына кире бергенде мына круговой бар, Фуркатка жетпей, бул тарабы мына Өзгөндөн келаткан жакта, Кызыл Суу деген чайкананын жанында бир ден соолук чыгарган завод бар, достор. Мен азыр баарыңыздарга көрсөтөм ошол ден соолук заводду. Дал ушул мына Кызыл Суу деген чайкананын жанында, мына жерде колу гүл уста балдар бар да. Мына ушундай болгон турниктерди заказ кылсаңыздар болот. Азыр жигиттер Ош шаарындагы спорт магазиндерге, спорт залдарга, фитнес клубтарга жасап берип атышат. Мен дагы экранга чыгарганга аракет кылам. Кыргызстан боюнча салып атышат, достор. 10 000 сомдуктар, 14 000 сомдуктар, 8000 сом, 11 000 сом турниктер жана ошондой эле түрлүү түрлүү айымдарга дагы кете берет, мырзаларга дагы кетет. Мен экранга дагы коюп кетем, достор, сүрөттөрүн, даярдарын. Сиздер тандап, байланыш номерлерин дагы видеодо айтып кетем, жазып кетем. Ошол байланыш номерге байланышып, ден соолуктарды заказ кылып, ден соолуктарды чыңдап жүрө бериңиздер, достор. Эң башкысы, достор, баардык үйгө кете берет. Жер үй болобу, дом үй, этаж үй болобу, баардыгыңыздарга кете берет. Алып, ден соолукту чыңдап, арыктап, узак узак жакшы, мындай баягы сейрек жашоого аракет кыла бериңиздер.